Ассаламу алейкум ардақты мекендештер кымбаттуу замандаштар ба? Бүгін сіздерге оштогу мады айылынан сатыла дағы бір үйді көрсет өлі деп тұрауыз. азыр мадыға келдік. Бұл жақ ош мадыға мадыға келгенде мадының центріндегі базарчикке жетпей шайназаров көчесіне жетпей госпілемге. племге мына маңдайдағы маңдайдагы көчөдөн бурулуп киресиздер түз бара 250 метр жүргеннен кейін жол оң тарапқа А, түз кетсе де болот түз кетпей мына ушул жерден сіздер оң тарапқа бұрылып, түз барып қайра солға жүресіздер. Туғандар, құрметті мекендештер біз сатыла тұрған үйдің жанына келіп қалдық. мына ушул көчө келдік. Бұл бул кіргенде түз жүргеніңіздерде сол тарапта мына ушул маңдайдағы үйді көресіздер. сатыла тұрған үй ушул айланасы бүт тосылған жері жети сотық. Негізі бұл үйгі екі жақтан келуге мүмкін. азыркы біз келген көчө менен ал эми жогорку тарабы мына ушул көчө менен келүүгө да мүмкүн мына бул ә, госпемдн короосунун ә, тосмосунун ылдый тарабында жайгашкан айланасы пескаблок менен тосулган анан дарбазасы коюлган көчөсүнө шагал төшөлгөн мынаундай биз менен чогуу болуңуздар ушул үйдү азыр баштан аяқ толук көрсөтүп чыгалы үйдүн крышасы жашыл түстөгү тыныке менен жабылыптыр үйдүн сырткы фасады декорлонуптур терезелери пластик экен биз кирип келдик бисмиллях рахмани рахим үйдүн ээси ушул жерде ассаламу алейкум аалейкум ассала амансызбы иштериңиз жакшыбы жакшы кудайга шүгүр өзүңүз жакшы кудайга шүгүр үйүңүз канча комната үй үч комната эми менен кошулуп кире бериши менен кире бериши комната деңиз а? ооба жакшы кышында кандай жылуубу кышында өтө жылуу печка барбы печка жагып атасызбы тиги мору чыгып турат экен э ооба үйдү ысытат үйдү ысытат темир печка ооба темир печка үйдүн узун туурасы канча узуну бул жагы да 65 9. ооба жакшы үйдүн сырткы фасадын дагы түсүн да жакшы тандап алыптырсыз эшикти ә. бронь эшик коюптурсуз ал эми жериңиз жети сотых деп айттыңыз эле негизги ә, жер аянты ылдыйда экен э ә? ылдыйдаогород ә. ә. анан бул жерди көтөрүпүсүз да фундаментти бийик куюп кө... чыккан окшойсуз ооба бул жерге эми эмне болот жөн эле үйдүн алдында площадка болобу же бул жерге үй салынабы бул жак эми площадь болот эл үйдүн асты тиякта монабул эме жакка бери карап үй түшөт да а мынабу ылдый тарапка бери карап фундаменти бийик куюлуп үй салынабы ооба мына ушул жерге ооба кандай күнгөй бет салынабы ошондо күнгөй бет болуп калат күнгөй бет ооба мына караңыздарчы охо мына фундаментти жаман бийик куюпсузго э ооба мынау астыңкы фундамент до конца о жерден баштап көтөрүп чыктыңызбы жерден баштап көтөрүлгөн бул жоондугу кандай болду эми үйдүн бир тарабынын фундаменти болуп кала береби бул калат мына үстүнө эми бир аз эле мындай нишке куюп койдук а так мындай жоон куюлган астынан баштап жоон куюлуп чыккан бул жагы үйдүн астынкы фундаменти даяр да даяр деңиз а асты подвал болот а могу асты подвал болот подвал болот узун түшөт да үй ошонун үстүнө м у ушул катарга узун келген моо жакты караган үй болот да үй түшөт ооба асты бир этаж үстү бир этаж болот да ошондо асты бир кабат манан асты подвал болот ал эми үстү мына үй менен тең көрүп турасыздар күнгөй бет бул тарапты дарбаза тарапты караган үй болот экен примерно бир төрт же беш комната үй болсо керекш проектти өзүңүздөр карап чийип аласыздар оба жериңиз жети сотох кызыл китеби барбы

лестница түшөт да лестница түшөт ылдыйга ооба жакшы үйдүн алдындагы площадка жакшы экен негизи бул жерге брусчатка басып койсо үйдүн алды кеңири болуп калат тапчан майда чүйдө койгонго да жакшы экен суу бар экен э кранттан бар постоянный чыгабы кыш жазы токто азыр тамчылап турат чыгабы ачыңызчы көрөлүчү суу тамчылап турат экен напор кандай напор күчтүү А, бар екен. жакшы жауап кое Су бар екен. үйдүн астында су чыгып ә, турат туугандар дарбаза қойылған. үйдүн ұзын туурасын ұқтыңыздар. Терезелері пластик биз үйгө кирип баратабыз бул <laughs> жак фундаменти дагы адам бою казылып куюлган да А, астына подвал кылса деле болот мен эми подвал кылбай эле жөн эле азыр мунун астында подвал жокпу бир жак комнатасында бар бир жагында ылдый жагындабы ооба жакшы подвалды да азыр түшүп көрөбүз да анда мына тепкичтен чыгып үйдүн астанасына келип калдык кирип баратабыз негизгиси мына брон эшик ичи ачык түстө жасалыптыр сырткы тарабы брон темир бисмиллях рахман рахим биз кирип келдик а могу кире бериши менен үч комнат экен да э А бул жер эми прихожка экен да пашта, а? прихожка бирок прихожканын нарак төрү өзүнчө кеңири экен дуал ічкі тарабы бүт мдф қаражаттарынан жасалыптыр потолок пластиктен жасалыптыр люстра коюлуптур мұнда бір терезесі бар экен подоконниги pat, дағы э, пластик Apollo, la, me, me Kafel. Kafel. Kafel iken, а полу эме болдубу кафельл кафель экен а? ооба жакшы бул биринчи бөлмө эми түз Бұл жағыңыз кухня кухнябы эмне бу кухня бул кухня кухня плюс отырған үй экен а? А, жакшы чакан бөлмө экен көрдүңүздөрбү туугандар бул бар дарбаза тарапта турат бүт пластик дуалдың ички тарабы мына оң жағын қараңыздар төр тарабында қараңыздар бүт мдф жасалып тұр төргө болсо кухняның көк түстөгү акрил эмеректери коюлуптур кухнянын техникаларында орундуктарды коюп коюптур вытичка коюлабы коюлат бул жергечи холодильник коюлат холодильник коюлат деңиз э ооба жакшы бул эмерек ушул боюнча калат э а бул жакта сиз айткан печка турбайбы э печка ооба азыр көмүрдү жагып атасыз көмүр өтө сонун жылытат эки үйдү тең дің... моу hmm, жакшы печка коюлуптур көрдүңүздөрбү тамак бышырса да болот чай кайнатса да болот үйдү ысытса да болот мына майда көмүрдү деле кааласа жага берет жага берет күйө берет жакшы бул айланасын кафель депсиз э кафел жакшы бул бөлмөнүн узун турасы канча бул жагы так төрткө төрткө үч жарым экен а үч потолок пластик каражаттарына мынандай формаланып жасалыптыр кичи лампалар люстра коюлуптур бул биринчи бөлмө болду эми экинчисине өтөлү сырттан киргенде сол тарапка бурулуп кирсеңиздер бул чоң бөлмө зал плюс спальня мына көрдүңүздөрбү бул бир аз чоңураак бөлмө туурасы төрт метр узундугу беш жарым метр чыгат экен мында эки терезеси бар баардыгы пластик ички тарабына жалюзи тартылыптыр потолок биринчи бөлмөнүн потологуна окшош формаланып жасалган эки тепкичтүү кичи лампалар люстра коюлуптур жанагы печканын жылуулугу анын моорусу мына бөлме бөлмө аркылуу жогору чыгып кетет экен темирден жасалыптыр аябай жылуу экен телевизорду даы орнотуп коюпсузго э антенна дагы электро точка дагы бүт монтаж болуп киргизилген ооба жакшы мына лет экранды коюп коюптур узун туурасын көрдүңүздөр полу бул бөлмөнүкү ламинат экен туугандар дубалдын ички тарабы мына бул эмне обойбу же а, а, манав... а бул дагы мдф турбайбы э обойго окшош экен эйг окшо обойго окшош ушундай эле кылып койгон жакшы экен негизи э ооба жакшы көрдүңүздөр эки терезелүү чоң бөлмө спальный плюс холл а мынабул кухнянын полу эмне эле ламинантпы бул бі деле бул деле ламинат экен э жакшы мына бул эшик дагы заманбап эшик экен ооба утеплет этип үйлөрдүн баардык ичи ичинен утуплить эткенсизби жылланган бүт баары жылууланган ооба жакшы эми сыртка чыгалы биз менен чогуу болуңуздар азыр подвалын дагы көрөлү ал үчүн мынабул жерден ылдыйга түшөбүз ылдыйга түштүк мына бул убактылуу коюлган шаты тепкич менен үйдүн астында бир бөлмөлүү подвал да бар экен муну дагы көрүп коюңуздар мына азырынча склад көріп тұрасыздар. Ә, майда чүйдө койгонго сақтағанға аябай жакшы екен мына ол ортодон бир швелер ташталып қойылған екен. жығаштары сасын екен жақшы бұл жағы падвал болды подвал Негізгесі бұл негизгиси жері үйдүн жери кеңир экен мынаул жакка сарайды бак даракты кылып алсаңыздар буюрса жырғап жашайсыздар Үйдің баасын айтыншы шеф канча дейсем? жыйырма сегиз деп атам жыйырма сегиз миң доллар деп атасыз ооба ками барбы мындай түшүп бересизби сүйлөшөбүз ооба сүйлөшсөк болобу альный клиент болсо ооба документтери кандай документтери бүт так кызыл китеби бар кызыл китеби бар бар жакшы өзүңүздүн атыңызда өзүмдүн атымда аябай жакшы экен жети сотых жери менен да э ооба жыйырма сегизден мындай даңгал түшүп бересиз да нак болсо ооба вариант кылабызбы кылбайбызбы эми вариант жолдорунда эле сүйлөшөбүз вариант жолдору болсо сунуштап көрсүн сүйлөшөбүз дейт ал жагында караштырып көрүңүздөр трассадан эч канча деле кирген жокпуз болгону 500 метр гана ичкери киребиз туугандар бул мадыдагы госплем участкасында андыктан ушул үй жаккан болсо эрте күндү кеч кылбай кечигип калбай эртерек сүйлөшүп алганга аракет кыла бериңиздер мадынын центринде трассага жакын жерде мектеп бала бакчалар мечит бар ал эми транспорттон маселе жок трассага чыга коесуздар бұл жағынан шығыңыздар, чыгыңыздар бұл жағынан жагынан чыгыңыздар жөө дағы жөө түшкөнгө дагы болот көрүшкөнчө